Жогорку кеңештеги Кыргызстан фракциясынын жыйынында Бишкек эркин экономикалык аймагынын дарегине ачуу сындар айтылды. Депутат Канат Исаевдин айтымында мамлекетке ирик жа түшпөй калган. 300 гектар жер бар аймак жыл ичинде тапкан кирешесинен салык катары казынага 6 миллион сом да төлөгөн эмес. Депутаттын мындай дооматы жүйөлүү. Өз кезегинде Нарын эркин экономикалык аймагынын башкы директорунун орун басары болуп иштеп, тармактын айки чүкүсүн жакшы билген Кубанычбек Исабеков бул мекемеден миллиардтаган каражат жүгүртүп Эркин экономика аймагында миллиарддаган сомдорду оборот болот. Чыгарган продукциясы экспортко кетиш керек. Сырт жака, эгер ички жака келсе, анда налогтор төлөнүш керек. Бирок бул жерде контрабанда, коррупция деген бар. Ошол 3% төлөбөй, анан бул өкмөт башчыга таянып алып туруп, азыркы мен карап көрдүм бул закондук жагынчы. Төлөбөй туруп, мисалы, аны деген 2%га да түшүрүшкөн. Андан аз келгенсип туруп, жердешчилигин, туугандыгын пайдаланып келип туруп, 0,102ге, 102. Даже 0,012 эмес, 0,102ге салыкка түшүрүп койшкан экен. Арткы число мененчи. Анан буга бул деген кылмышкерлик. Мисалы, бүгүнкү күндө бюджет толбой, момундай коронавирус болуп турса, ошол жетекчилер деле эго кой. Кандай болот? Эми элге кичине салык төлөйлү дешпейби? Ал аз келгенсип, кызматкерлердин саны ыксыз көбөйгөн. Ал кызматкерлердин арасында жетекчилердин туугандары да бар экени айтылды. Депутаттын мындай сөзү Бишкек эркин экономикалык аймактын жетекчиси Дүйшөн Исраиловду чычалатты. Ал депутаттын өзүнүн деле жакындары бийик кызмат адам экенин эсине салды. Азыр айтып атасыз, мен тууганым, ооба, бирок ал деген чоң эле кызматта эмес, снабженисте отасыз да. Эми бүгүндө Кыргызстанда ошол снабженистин бар, ошонун баары чечип атпайбы? Ошол айтып атканыбыз. Сиздин бир туугандарыңызды да биз деле санаган жокпуз да эми аны. Эми алар менин кол астында иштебейт, а мен бир туугандарым, мен. Тиги бул служба эмес. Имею право. Хорошо, бүгүн барып өлтөтөбүз эмне болот? Канат Исаевдин бир тууган агасы генерал Талант Исаев экенин көпчүлүк жакшы билет. Талант Исаев ички иштер органдарында 1990 жылдан бери иштеп келет. 1997-2004 жылдары ички иштер министрлигинин милиция полкунун командиринин орун басары, штаб жетекчиси болгон. 2004 жылы ИИМдин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы департаментинин башчысынын орун басары болуп дайындалган. 2005-2007 жылдары ошол эле департаменттин милиция полкун жетектеген. 2007-2008 жылдары ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук башкармалыгынын начальниги болгон. 2009-2011 жылдары Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары. 2011-2012 жылдары Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин ички иштер башкармалыгынын башчысы. 2012-2014 жылдары ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын башчысы. Жол кайгыл кызматынын башчысы. 2014-2017 жылдары Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы башкы башкармалыгынын башчысы болуп турган Канат Исаевдин камакка алынышына байланыштуу өз ыктыяры менен отставкага кеткен. Кийин кайрадан мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы башкы башкармалыгынын башчысы болуп келген. 2019 жылы Талант Исаевке карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча иш козголуп, сотко чейинки териштирүүгө берилген. Бизде депутаттардын көпчүлүктөрүнүн кызматкерлери бир туугандар азыр кызматтарда иштейт. Ошол эле өкмөттү бекитип атканда тууган уруктарын, жердештерин, классташтарын баары түртөт. Ошон үчүн өкмөт эчтеке дей албайт. А өкмөттү күнөөлөгөн жогорку кеңеш өзү күнөөлүү. Карап көрсөңөр, өзүнүн ошол штабында иштеген жеке эле туугандар эмес. Ошол шайланып келгенге классташтарын, жердештерин баары түрткөн. Болушунчачы. Аткаруу бийлигинде эми кечирип коюңуздар, жогорку кеңеште дагы билим илими жок депутаттар болуп атпайбы? Эки сөз жазып бергенде окуй албай. Ошого жараша өкмөт болуп атат. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков бул жагынан тескери үлгү көрсөтүп жатса, башкалары эмне болуптур? Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун бир туугандары.
Sabırbek Jumabekov, Bişkek'teki Travmatologiya jana Ortopediya ilim izildö borborunun direktörü. Almazbek Jumabekov, Talas oblosunun İçki İşter Başkarmalığının başçısı, polkovnik. Zamirbek Jumabekov, Talas oblosunun Bakayata rayonunun prokuroru. Estebek Jumabekov, Tüy oblosunun Isıgata rayonduk İçki İşter Başkarmalığının başçısı, jeğenderi. Salmorbek Jumabekov, Kırgız Respublikasının Ulottuk Koopsuzduk Mamlekettik Kızmatının Korrupsiyaga Karşı Kürüşü Kızmatının Başkarmalığının başçısı. Almaz Sawır, Ağuydo iştet. Buğa çeyin Katardağı deputat kezinde Dastan Jumabekov'tun jardamçısı bolgon. Kırgızstan'da jogorku kızmattarda tuğan uruktarı iştebegen atkamnerler jok koyse. Былтыр ушул маалда өкмөт башчынын бачасы Иман Кадыр Рысалиев, ачык өкмөт эл аралык уюмунун катчылыгын жетектери, ал эми анын уулу Эрназар Иман Кадыр уулу Кыргыз Телеком ишканасынын алдындагы КТ Мобайл ишканасынын жетекчисинин орун басары экени белгилүү болуп, чоң чыр чыккан. Ошондон кийин Экөтөң Абылгазиевдин сунушу менен кызматынан кеткен премьер-министрдин бир тууганы Азиз Абылгазиев дары-дармек менен камсыздоо департаментинин баңгизатын мыйзамдуу жүргүзүү башкармалыгын жетектерин депутаттардын бири айтып чыккан. Кимсиники жок деп айтарыз, мисалычы. Премьер-министр дагы тиги базасын алып келди, тиги дебеди беле. Эсиңиздердеби? Жумушка кое коюп тиги болупту. Бизде өкүл балдарында бүртөбүштөр иштеп атпайбы? Өкүл балдарындагычы. Ошол аэропортко эле Манас аэропортуна, ошо Сез Бишкек жайгашкан жерде 2 күндө 3 жетекчи шайланган. Ал кимдердин туугандары элечи? Азыр баарын кабар болуп атпайбы? Жекеле жогорку кеңеште эмес, губернатор болуп калса, аким болуп калса да артынан сүйрөт ошондойдучу. Министрликтерди карап көрүңүз, ар бир министрликтерде тууган уруктар бар. Депутат бир былыгын айтса, чиновник андай күнөө сенде деле бар деп атырылганы ошондон, башканын кемчилигин чукуюн десе, өзүнүкү ор коюп чыгып калат. Баарысынын арты таза эмес болгондуктан, сен мага тийбе, мен сага тийбейм принцибине өтүп алышкан. Өлкө жетекчилигине эч булганбаган таза адамдар келмейинче, мындай кемчиликтер жоюларына ишенүү кыйын. Мээрим Ташыбекова, Роза Акматжан кызы, Жумалык.